Сизди көрүп калдым. О, кандай калың журт, бириң калбай баарыңук. Бери карап коюңуздар. Дамы и господа, пожалуйста, обращайте внимание вот сюда. Человек, который со мной стоит. Ladies and gentlemen, if it is possible, please pay attention here. I want to give you one example. Ханымдар ва жанап, баягы өтпөй эле коёюнбу? Негизи бери жакка караңыздарчы. Урматтуу агалар, тойдун меймандары, Адилет, Диана, сиздер да караңыздар. Мен агамдын могу жердеги төш белгисин карап, ардактуу Атуул деген төш белгини окуп, тамшанып, көзүм күйүп, суктандым. Атамды атайын каратып сүйлөп атам. Керек болсо, азыркы Баатыр энемден сурайын. Баатыр эне деген төш белгиңиз барбы? Көрсөтүңүзчү, жаныңызда барбы? Үйдө. Энелер, алгандан кийин таккыла да, келиндер Баатыр эне деген төш белгини көрүп, көзү күйүп, суктанып, мен да төрөйм деп чилекей аксын. Агамдын төш белгисин көрсөтүп атам. Ай, биздин жаштар азыр телефонун мактанып, аны акча менен сатып алсаң болот. Бирок мына ардактуу Атуул деген наамды акча менен сатып албайсың. Ал үчүн татыктуу жашаш керек. Элдин баары анан кийин ардактуу Атуул деп бул наамды берет экен. Андыктан мына ушул ардактуу Атуул деген наам, төш белгилер башка жаштарга да жуксун. Мынауну өрнөк алсак, ушундай нерселерди өрнөк алалы дегим келди. Туурабы, Кубаныч ага? Андыктан сизге бүгүнкү тойдун эң ардактуу белегинин бири, мына ушул жашта костюмчумду кычырак кийгениңиз үчүн, мына утюжный стол сизге. Тагы бир кол чабыңыздар. Ардактуу Атуул, мына чоң рахмат.